Баршаңызга кайырлуу күн, достор. Бүгүн песочный тестонун нагыз рецепти менен бөлүшөмүн. Видеонун соңуна чейин көрүңүздөр. Бул жерде мен 2 пирог үчүн арналган камырды бирге жасадым. Эгер сиз бир дана пирог жасайтын болсоңуз, курамын азайтып жасай бериңизге болот. Миндеттерде уксап чыгады, өтө жумсак болот. Керек заттардын тизимин жана мөлчөрүн описание бөлүмүндө жазып калдырамын. Миндеттүү түрдө жасап көрүңүздөр. Бөлмө температурасындагы жумуртка жана кантты кошуп, кант эригенче жакшылап аралаштырабыз. Кант менен жумуртканы аралаштырып болгон соң, бөлмө температурасында эрип турган сармайды кошабыз. Сармайдын майлылыгы 82% болуу керек. Маргарин кошууга болмайды. Сармайды кошуп жакшылап аралаштырып болгон соң, камыр копсуткучун жана алдын ала электен өткөзүлгөн унумузду кошуп, өтө жумсак камыр дайындайбыз. Дайындап жаткан камырыбыз жумуш жасауга ыңгайлуу, жумсак жана колго жабыспайтын болуу керек. Дайын болгон соң, аны пакетке салып, холодильникке 15-20 минутка коюп, каалаган балыштарыңызды пісирүүгө болот. Рецепт унаган болса, мага лайк басып, тиркелүүнү унутпаңыздар. Сиздер менен болгон Таттуу рецепттер каналы.